форумдағы сұраулар бойынша сүйіктім деген қолданушымыз жазыптыр. Россияда гастрольдоп жүргөндө чорнойлар кармап алып, бир күн кечке машинага салып жүрүп, ырдатышыптыр деп угуп, аябай бормордо. Бул чын бу дейт. Жок, чын эмес. Мен биринчи жолу угатам. Демек бул болгон эмес, э? Жок, болгон эмес. Негизи эле ушул сөз эл арасында да тарап жүрөт да. Кечке ырдатып, анан кечинде акча берип кой бериптир деген. Билбейт экем ал кимге эми адамдын өзүнөн зайсыз деп да. Эми мисалы мага андай эмелер кездеше элек. Кезигип калсачы? Кезигип калса эми кезигип калса кандай кезигип көрсүн да ошондо айтайын мен кезиккенден кийин. На душ деген колдонуучубуз жазыптыр. Саламатсызбы Элияз байке, менин суроом төмөндөгүдөй дейт. Сиз эмне үчүн эл аралык сынактарга катышпайсыз? Эл аралык сынактарга катышпайм көп деле, өзүм да кызыкпайм. Анткени мурун катышып жүрүп кээ бир жерлерде кичине шактары сынып калган да, шагым сынып калган. Ошон үчүн катышпайм деп сөз берип койгом, ошо эч жерге катышпайм. Ошондо эле катышпай калгансыңар. Медина жеңебизди таң калтырган, таң калтырып качан шок кылдыңар эле дейт. Таң калтырып шок кыла элекпиз. Билбейт экем. Асеча деген. Салам Ильяс, ден соолук, чыгармачылык эл каалайм, үй бүлөлүк бакыт каалайм дептир. Жөнөкөйлүгүңдөн жазба. Ильяс, канча тил билесиң дейт? Бир эле кыргызча эле тил билем. Үйлөндүң, бирок кээде көз кысып тийишип калган кыздар жок эмес болуш керек дейт. Мындай абалдан кантип чыгасың? Көз кыса элек эч ким. Эч ким кыса элек, кыспайсың деле. Эгер кыскан учурда ошол абалдан кантип чыгасың дейт. Кыскан учурда көз кысса мен да көз кыскоем. Ханзада балалуу болдуң, балакайыңа арнап ыр чыгарасыңбы дейт. Ыр чыгарыш керек го. Жакында чыгарабыз го. Асылжан деген колдонуучубуз жазыптыр. Кандайсың Ильяс? Уулуңдун бешик болсо бек болсун, мурун сени балакай деч элек. Минтип бир балакайдын атасы болдуң. Ата болушуң жашооңо өзгөртүү киргизе алдыбы дейт болсо кандай? Биринчи суроосу ушуга жооп берип кетсең. Ата болуу жашоого өзгөртүү киргизе алды албетте. Аябай толкунданып албетте жоопкерчиликтүүсү бар. Мурун өзүмдүн башыма ойлосом азыр көпчүлүктүн башы ойлондуруп калды дегендей. Бир мамлекетке караганда эле болуп калды. Бир мамлекетке карап. Экинчи суроосу ар бир үй бүлөдө деле баягы казан аяк кагышат. Ошондой учурда эрте үйлөнүп албадымбы деген ой келеби дейт. Келбейт го. Эми казан аяк кагышуудан алыс бололу. Афродита да 89 деген колдонуучубуз жазыптыр. Саламатсызбы Ильяс. Медина менен кантип таанышып, канча убакыт сүйлөшүп жүргөнүңөрдү жана экөөңөрдүн ортоңордагы кыз жигит маалындагы кызыктуу окуялардан айтып берсең рахмат алдын ала дейт. Кантип таанышып калдыңар эле? Медина менен канча жыл же ай сүйлөшчүдүңөр? Бир айга деле жетпеди. Эми бир досторумдун аркылуу тааныш калдым. Гастроль барганда? Жок, шаардан эле. Бир досумдун аялы экөө бир жерде окучу экен. Экөө ошентип бир жерден жеткизип калам деп таанышып калып, ошентип сүйлөшүп калдык. Кызыктуу окуялар айтып берсең деги. Кыз жигит маалында. Клипке тартам деп таанышкам да башындачы. Клипке тартам деп баштап, анан кийин барып алып туруп үйлөнөм деп макул деп ошентип таанышып калганбыз. Кызыктуу окуялардан абдан деле кызыктуу окуя болгон деле жок. Машинабыз бузулуп калган, машинада баратканда кечке отурганбыз, анан өкүл аталарды чакырып, сизди өкүл ата коебуз деп ошол бойдон өкүл ата алып калды. Аскат MG89 дейт. Ильяс, сенин ырларыңдын оондору көбүнчө плагиат деп угам. Буга кандай жооп бересиң? Плагиат деп уксаңыз, эми кээ бир ырларда кээ бирөндө кездешип кетиши мүмкүн. Бирок ал плагиат
деп ойлоңуз. Андай жөнүндө катары мындай биздин жаңы ойлорубуз бир кандайдыр бир эмгектердин арасында бир кишинде болсо дагы ушундай тамашалап алып коебуз да атайын ушундай музыкалардычы. Кээ бирде башта ошол жери менен дагы башкача оригиналдуу болуп калабы деген ойдо. Чолпон 555 деген колдонуучубуз жазыптыр. Салам элес, иштериң, ден соолуктарың жакшыбы дейт. Медина сага таарынып үйүнө кетип калган учурлар болду беле дейт. Ооба, болгон. Таарынып кетип калган учурлары. Эки күндөн кайра келген. Тибин бар болуп келген. Же өкүл аталар сураштырып койгон. Андай учурлар бир эки жолу болду окшойт. Ошол. Кандай учурларда таарынып калат? Больницага барып ушундан ары үйүндө кичине жатып турсун ата энесинин карамагында. Бизде үйдө кыз жок болгондуктан биз жакта жумуш абдан көбүрөөк да кыздаргачы. Тамак жасаш керек. Ошого кичине кыйналбасын деп үйүнө барып турат кээ бирде. Ошол убактарында чалбай койсоң таарынып калат эле, келбейсиңби деп ушун таарынып калды. Кандай таарынышты канча жазат элеңиз? Кандай таарынышты? Бир жолу бетинен деп койсом таарынып жазылып калат. Макс 10.05.89 деген колдонуучубуз жазыптыр. Мен сенин жубайың Мединаны кыз кезинен бери эле жактырчу элем. Ал сага тийгенден бери ичим жалын сыртым чок болуп, ага болгон сүйүм ого бетер күчөп алып, өзүмдүн эркимди аргасыздан кармап жүрөм. Эгер мага мүмкүнчүлүк берсең, анын менен бир жолугуп жөн гана сүйлөшүп олтургум келет. Ошондо ага болгон сүйүүмдөн үмүтүм үзүлөт го деп ойлойм дептир. Тамаша көйүп жигиттер көбөйүп кетти го бүгүн. Медина менен жолуксам дейби ошондо? Билбейм, жолуксам эле жолукка керек эле, өзүңөр билесиңер да. Анда мен дагы башка бирөө менен жолугам. Мүмкүнчүлүк берет белең Медина? Өлүп баратса бермекмин эми, өлбөй турса чыдап эле жүрөсүн. Барби деген колдонуучубуз. Казактар сенин ырларыңды которуп ырдашабы, же сен алардын ырларын которуп бизге хит кылып жатасыңбы дейт. Жок. Оо, илгертин кыргыз менен казактын ортосунда ырларды бири бирине которушуп ырдашкан да. Ырдашкан экен. Биздин ырларды тилер деп жүрчү. Чубак Сатаевдин ырларын например да. Азыр деле ошондой эле ошо кээ бир ырлар жагып калса алар которушат. Биздикилердин алардын ырларын жактырып калса кээ бирөөнүн биздикилери которушат. Эми менде андай ырлардан азырынча жок. Өздөрү айтып калат, биздин дагы ырларыбыздан которуп ырдабайсыңбы, сеникин биз ырдайбыз го ардайым дейт. Чыгармачылык жашооңдо ыр сатып көрдүң беле казактаргабы же чет мамлекеттерде? Ошол эле жанагы жаным аяттуун ырын кытайча да, өзбекче да, казакча да которулуп кетти. Аларды саттыңбы же бир элден элге баягы өтүп кеттиби эстафета болуп? Жана алыс жака кетип калгандар алар эми элден элге өтүп кетип калышат. Эми негизи чындыгында көп ырларды казактар менен иштешебиз да. Перика деген колдонуучубуз Ильяс анан Ильяс апаң жөнүндө айтып берчи, ал кандай адам? Акыркы белегин берип жүрөм кичинекей белекте, анын реклама деле кылбай айтпай эле коеюнчу. Апам жөнүндө айтып кетсем, алар абдан көп 10 кыз, семьяда 10 кыз жылан, ошонун 5-6 болуш керек. Эки баланын апасы. Ким болуп иштейтчү? Мугалим болуп иштечү мурун, музыка сабагынан берчү, жанагы ошондой эле көптөгөн сабактардан берчү. Ар бир адамдын энеси бар дегендей, сиздер үчүн кандай болсо мен үчүн дагы ошондой. Күттүм сени деген колдонуучу Кеңке. Суроом: келинчегиң кайсыл тамакты жакшы жасайт дейт? Келинчегим кайсыл тамакты жакшы жасайт? Бардык эле тамактарды бирдей эле жасайт. Өзгөчө сага жакканы? Билбейм, өзгөчө мен тамак тандабачымын, илгери эле айтып жүрчүм го. Чынарка деген колдонуучубуз Салам Ильяс. Ак таланын күйөө баласы болгон кандай экен дейт? Жакшы экен. Жакшы экен, ак таланын күйөө баласы болгон. Ар дайым курсагың ток, жакшы жүрөсүң деп кой. Ал жака бардыңарбы ак талага? Жок, барган эмеспиз. Алар өздөрү да шаарда эле жашайт, ак талага жашабайт. Жакта эле. Сен кайсы салт боюнча бардың? Биз билбейм, салттар дагы аябай көп да. Анан
Кейбирөөнүн керектүүлөрүн иштетишип, керектүүлөрүн иштетишпеди деле болуш керек. Билбейт экенмин, ушу салттар жөнүндө мен только үйлөнгөндө эле билдим. Калкка салттар дейми, башкалар аткарды го. Кийинки колдонуучубуз Айза деген Салам Ильяс Байкке бакыт деген сиз үчүн эмне дейт? Бакыт деген мен үчүн бакыт деген бул бактылуу жана сүйүүдө бакыт болот го, ошол жашоодо бакыт дегендей. Ошол бакыт деген мен үчүн өзүм ден соолугум чын, аман эсен, ата энең бар, бар жок жайында болсо ошол бакыт элестетем. Кийинки колдонуучубуз Марадона дейт. Ассалому алейкум Ильяс, сенин талантыңа жана өзүңө ийгиликтерди каалайм. Сага суроом: сүйүүгө болгон мамилең? Сүйүүгө болгон мамилем жакшы эле. Сүйүү болбосо биз жаралбайт элек дегендей, ар бир адам сүйүүнүн артынан жаралат болуш керек. Экинчи суроосу: кудайды канчалык деңгээлде жана кандай абалда эстейсиң дейт. Кудайды ар дайым эле эстеп жүрөм. Кандай абалда? Кандай абалда? Көп деле адамдар жанагындай бир кичине жамандык боло баштаганда эстейт болуш керек. Кудай сактасын дейт го. Ушундай. Ошондой учурда эстейсиң? Ошондой учурларда эстейсиң, анан ар дайым эле эстеп жүрөбүз. Жүрөк менен эстеш керек да. Кудайды биринчи сүйүш керек деп коет. Ырчылардан кимди баалайсың дейт? Кыргыз эстрадасында болуш керек менимче. Кимди баалайсың? Ырчылардан эзимди деп коелу. Эзимди баалайм. Кызыктуу суроо экен. Эми баардык эле ырчыларды бирдей эле баалайм. Анткени бирөөсүн мактасаң, бирөөсү дагы жакшы, ошо баардыгы мен үчүн бирдей эле. Особенно жаштар. Эми кезектеги супер инфо визитинин суроолоруна берсек э. Бир учурда Байекең аттуу продюсер менен иштешип, андан кийин алар менен баягы Кермур айтышып калдыңар эле. Анан кийин аны тапсам ортодогу болгон маселелерди чечим деп калдың эле. Аны табып ортодогу маселелерди чечип алдыңбы? Байке менен ортодогу маселелерди чечип алган деле жокмун. Баягы эки тоо көрүшпөйт, эки адам көрүшөт деп коет эмеспиби? Көрүштүңөрбү анан кийин? Жок, көрүшө элекпиз. Бирөөлөрдөн уктум, азыр нарында жүрөт экен. Ошо мындай да кептерди угуп калдык да, Ильяс анча мынча чакырган жерге келбей деле коет депчи. Айтса жакшы болот го, бирок бир жерге барганда экинчи жерден дагы бир жерден чакырып калат да. Биринчисинин макулдук берип койгондон кийин экинчисине айтсаң, жок, биз сен сага ишенебиз, сен келишиң керек деп айтат да. Анан ошол убактарда жок, мен тияка барышым керек деп айтсаң, түшүнбөйт. Аябай кыстап калышат да, эки жакка тең бар депчи. Менде болуп жатпайбы азыр? Бир убакта. Бир убакта эки жакка бар деп анан текшеришип, кайра кайра башка номерлерден звонить этишип боло берет го. Ошол убактарда барбай калышы мүмкүн. Андай учурлар боло элек. Бирок азыр күз мезгили болуп, мынакей тойлор да көбөйө баштады. Анан бир күндө канча тойго барганга жетишип атасың? Ага жараша баягы ставкаң дагы көтөрүлгөн жок. Эки же үч тойго барганга жетишип атам. Жок болсо бир, жок дегенде бир тойго барабыз. Ставкабыз болсо эми конкуренция жанагы тойлор күчөп атпайбы? Тойлор күчөп атканда тияка чыгарат, бияка чыгарат, ушинтип атып ставкалар деле акырын көбөйүп кетип атат. Продюсер болуп бересиңерби, анан сиз менен дуэттер дайындадым эле дегендер көп болуп атат да. Буга негизи алда пландар барбы, продюсер болсом деген? Негизи эле жаш жеткинчектерге баягы сахнага чыгуусуна аларга көмөктөшүү. Азырынча атайын деле койгон бир план деле жок, аябай чоң деле. Эми буюрса бар, ар бир оюбузда бар. Кийин ушундай продюсер же болсом дагы бир колдон дагы келген көп жумуштарды аткарууга, дуэтрдага дегендей. Азыр мынча ал ишке аша элек? Азырынча ишке аша элек. Маегибиздин аягында жанагы түз байланыштаган, анан форумдагы сени таң калтырган, кызыктырган, анан жаккан ушул үч суроого айтып өтсөң, анан уялткан.
сокулуктан бир кыз чалды го, биз сизди сүйөм, анан экинчи аял жубай кылып албайсызбы деген уялткан суроо болду. Кызыктырган суроо болсо, кызыктырган суроо дагы бирөө чалат, Медина менен мен сүйөм, анан мен жолуктурбайсыңбы деген формага жазып окшойт да. Таң калдырган суроого кирет болуш керек э. Ошолой, таң калдырды. Кызыккан суроолор болсо, клипке түшөм деген кыздар кызыктырган суроолор болду. Мынакей биздин түз байланышка убагында кирип келдиң. Рахмат келип бергениңе. Чыгармачылык ийгилик каалайбыз. Анан албетте кичинекей чоңое берсин демекчибиз. Анан бир оон сөз берип койбойсуң жандуу үн менен. Сагынычтан жүрөк эзилди, кыйнап сезимди унута албадым. Күндөрүмдү санап күтөмүн, издеп жүрөмүн, жолуга албадым. Бүтпөс өмүрдүн терип гүлдөрүн, сени сүйөмүн, алам да бүт дүйнөмдү сага арнайм.